Силер кантип сатып атасыңар могу дарыларды биримдерге? Кандайсыңар? Эмнеге келбейсиңер могу жерге? Андан бери жакшыракай сүйлөшөйүн десем, бул эжеге алып туруп үстүнөн илип койгон атасыңар ушул нерсеничи. Могу Элеман аптекасы боюнча кайрылайын дедим эле. Анан комиссияны болбойт экен да. Ушундай алар. Короче, биякта могу шприцтер жатат. Биягында системасы Эми жатат. кайсы глава? Саламатсызбы. Бул жерде системалар турат. Мисалы, булар сактала турган неме шарттар бар да, булар бирөө келип бузуп кетсе же атайын тийишип кетсе эмне болот? Рингер деген дарылар турат могу жердечи. Саламатсыз. Канча убакыт болду биякта турганына бул аптеканын? Иә. Июньдагы кайсы? Быйыл ачты да баягы жаңы. А эмне жумуштар кылып атасыңар муну бияктан чыгарып кеткенде? Бул акча жаткан керек. Бүгүнкү күндө биздин жарандар мына мындай жерлерден шприц алгандар деле неме болуп атпайбы, саламатсызбы же кандайсыз? Неме болуп атпайбы, тиги туура эмес болуп атпайбы могул жерчи? Көч эме имарат башка жерге. Жанагы бошосо бошой дедик эле, мына ачылыш качан? Мына суббота күнгө буюрса көчмөй болду. А канча турду бул аптека биякта? Бул жерде Июнда ачылдыңарбы? Ооба, жарым жылча болуп калды. А эмнеге мындай условияларды Башка ачасыңар жерде. негизинен? Жок, департаменттен кишилер келген, анан ушул жерге, көрүнүктүү жерге, мындай элге доступныйраак жерге дегенден убакыт. Бул аптекага кирип көрдүңүзбү, могу немеге, частный аптекага? Анан кийин бул аптекага кирдиңиз да, бул аптека эмес болуп атпайбы, бул жөн эле көчөдөгү эле жанагы стульчик эле коюп койсоңор болот бияка эле. Мен медицинадан нольмун менчи, бирок сиз врачсыз, туурабы? Аптека моундай условияда ачыла алабы? Кандай гана неме болбосо мындай шартта ачса болобу аптеканы же болбойбу? Ошол суроомо жооп бериңизчи. Ачырбай эле койбойсуңарбы андан көрө? Болбойт да, естественно, болбойт. Жок, мурун ачылганда орду бар болчу, анан кийин ошол. Жок, кийин деле бияка жылдырбай эле койбойсузбу? Сиз главврач катары, сиз неме замсыз неме боюнча, соц боюнча. Эмнеге мындай кыласыңар силер, урматтуу аким? Эмнеге ачасыңар мындай жерди? Булар саламат сактоонун талаптары деди. Мен айттым ошону. Бирок сиз, аким, сиз эмне мындай Ошо азыр жылдырып. шартты эмне экенин билбейсизби? Жок, шартын билем. Мен көрүп өтүп атпайбы. Бирок биз берген каражатка биз райондук Ачпагыла анда. Жапса жабалы. Болот азыр мен Биздин деле. Жок, андай жапса жабалы бул эмес. Жок, Силерге эмне жарым оюнчукпу эмне? Жарым жыл могул жерде мындай условияда силер дарылар сатып атасыңар. Кандайсыңар силер? Жок, бул жерде дары холодильниги бар, дары температурный режим Жүрүңүз. соблюдение болот. Жүрүңүз, мен сизге көрсөтөйүн, жүрүңүз. Могу аптекага кириңизчи, жүрүңүз, жүрүңүз. Көрдүңүзбү могу аптеканы? Тетиги холодильникти көрдүңүзбү? Холодильник бар бул жерде да. Жок, көрдүңүзбү тетиги холодильникти? Урматтуу аким, келиңиз, келиңиз сиз дагы. Холодильник бар ал жерде, там холодильник бар. Хорошо, азыр отуруңуз. Бар там нерсе. Могу аптеканы көрдүңүзбү? Күндө дары алабыз. Ушулардан аласыз, сиз тияктан албайсыз эле андан, туурабы? Жүрүңүз эми бияка. Жүрүңүз, холодильник как раз ошол жакта экен, жүрүңүз, келиңиз. Жок, мен эле көргөзөм силерге, келиңиз. Мына холодильник. Келиңиз. Сиз дагы, соц аким, келиңиз. Кийин холодильник. Холодильник бул жер тарган. Жок, силер эмнеге мындай кыласыңар? Эмнеге талапка жооп бербеген нерселерди кыласыңар? Силерге ким уруксат берди эле мындай кылганга? Бул жарым жыл болуптур ушул жерге, ушул жерге айтып атам го. Баягы эле мен келишмек. Мына немеңиз, холодильнигиңиз. Мына. Пустой экен. Бул холодильникке эмне салса болот вообще? Кантип салат бул холодильникке? Бул жерге кантип иштейт? Иә. Мына немеңер. Биякта турат. Мынакей немеңер. Складское помещение. Бул жакта рингер турат. Рингер кандай условияда сакталыш керек? Биякта канчалык температура түшүп атат, канчалык көтөрүлүп атат? Силер кантип сатып атасыңар могу дарыларды азыр элдерге? Могу рингерди денеже убактылуу бул жерге койгон го, рингер ичинде эле турчу, рингер ичинде болчу. Жок, сиз сатып атасыз, жооп бересизби? Баарына жооп бересиңер. Баарына жооп бересиңер. Бул жерде эмес эле. Баарына жооп бересиңер. Эмнеге ал эле жооп бериш керек экен? Баарына жооп бересиңер. Эмнеге? Бул жер сиздин инициатива болчу да, ушул жерге көчөлү деген да. А, какая разница, силер мындай, укпачы, отурбачы, какая разница? Аким турат, зам аким турат соц боюнча. Сиз турасыз ушул, врачсыз сиз ушул жерде, главврачсыз ушул жердин. Кандайсыңар силер? Эмнеге силер дурушуш керек? Кандайсыңар, эмнеге келбейсиңер могу жерге? Бирок мен сизге кат жазгам, кирип кетиңизчи деп, былтыр эле жаздым жайында. Бул жерге такыр. Жок, буга мен сүйлөшөм, 1 миллионго жетпей. Жок, кандайсыңар, эмнеге силер менен келип ушинтип кыргышып, урушуп, мындай үндү көтөрүп уруш керек? Жантан бери жакшынакай сүйлөшөйүн десем, бул эжеге алып туруп, үстүнөн илип койгон атасыңар ушул нерсеничи. Жок, негизи. Жок, жанатан бери акырын сүйлөшүп келатам мен сизге, мындай мындай көрсөтүп туруп атам, карап көргүлө, карап көргүлө деп. Жаш балдардайсыңар, отуруңуз, эже, сиз дагы. Жок, коробкалар киргизейин десем, каяны коем мен? Булардын баарын коробка түзүп алып, эл кайгы. Эмнеге билеген аким, соц неме боюнча зам аким, главврач, эмнеге силер мындай жол бересиңер? Жарым жыл ушул жерден менин немелерим, жарандарым ушул жерден дарыларды алыптыр. Иә. Чарасын колдонобуз эми, шарты жок болгон. А шарт жок болсо, ачпай эле койбойсуңарбы? Муну көзгө көрсөтмүш кылып кереги жок, муну ачпай эле койбойсуңар жөн эле. Мына талаптары туура айтат. Келген бүт шарт менен. Жок, жоопкерчиликтер туура айтып атат, ошону кылыш керек. Мен врач эмесмин да, туура айтып атабыз. Мен да врач эмесмин, могу жерге келип көрүп атам го мен. Ушул жерге келип койбойсузбу сиз деле жарым жылда бир жолу? Келгенбиз биз, бул эже жок да, келгенбиз да биз. Анан бул киши кат жолдогон, сметасын чыгарып, 1 миллион болобу десек, 1 миллион жетпей. А бул эжеге какая разница? Бул эже биякта сатуучу, эмне кылмайлы ал силердин сметаңарды? Разницасы жок мага, жаранга дагы, мага дагы разницасы жок. Ошол чарасын колдонобуз, түшүндүк. Бирок тияка көчөбүз деп сүйлөшкөнбүз. Аким, могу жерди привести в соответствие, я не знаю, аптеканы жылдырасыңарбы, жаңы саласыңарбы? Азыр главврачтын кабинетине барам, зам акимдин кабинетине барам, акимдин кабинетине барам. Мондай эмес силердин кабинетиңер. Кабинетиңерге алып киргиле анда, могу Эйламан аптеканы кабинетиңерге алып кирип туруп, кабинетиңерге ачып анда. Азыр үчөөңөрдүн кабинетиңерге барам, азыр мондай эмес силердин кабинетиңерчи. Мындай эмес, биз билебиз, ушул туура. Мына которуп, мына ачылышта бир бөлмөнү жасаптык деп атпайбы. Туруп боюнга алыш керек. Кантип ачтырып атат мындай жергечи? Кайсы врач ачтырып атат ушундайчы? Эмнетпей эле коелу, жарым жыл эмне кылып жүрдүңөр? Привести в соответствие. Кандай болуш керек болсо, ошондой кылып неметкиле, оңдогула. Эмне талапка? Мага төртөөңөр тең мындай неме эмессиңер. Мага ошол жерге келип алып аткан жарандар, кыргыздын жарандары жакшынакай жерден келип алышсын. Могу кыргыздын жараны, могу эжекебиз жакшынакай жерге барып иштесин. Ана деген. Эгер неметпесеңер, кабинеттериңерди алмаштыргыла убактылуу, пока жана зданияңар ачылгычакты. Акимдин кабинетине киргизесиңер, зам акимдин кабинетине киргизесиңер же главврачтын кабинетине киргизесиңерби? Эл үчүн эмгек кылгыла. Привести в соответствие. Канча убакытта соответствие кылып келесиңер муну? Канча убакыт? Бир ай, бир айда болобу, бир ай жетишеби? Бир айдан эртерээк болосуң. Жок, мына сизге мен суранып атам да, мына жоопкерчиликти айтайын, мен бир айда соответствие. Болду, бир айда неметип болду, алып келип болду. Болду. Макул, рахмат. Макул.